19 ноябрда Бишкек шаардык сотунун алдында Акнет байланыш компаниясынын жалпы жамааты тынчтык митингине чыгышты. Себеби аларга туруктуу жумуш керек экендиги жана байланыш компаниясынын мурдагы жетекчиси Ажымудинов Кубан Токоновичке карата соттук иштерге кийлигишүү болбошу керек экендиги себеп болгон. Бүгүнкү азыркы биздин иш-чарабыз тууралуу айтып кетсем, бүгүн болсо бизге маалымат келди. Буга чейин Ажымудинов мурунку президент, Акнет компаниянын президентинин тараптары келип, адамдар келип сотторду коркутуп кетиптир. Эртең сот болот экен, ошону сотторду коркутуп кетиптир. Анан биз дагы как сотрудник катары мына азыр чогулган биякта Акнет компаниянын сотрудниктери баары жалпы сотрудниктер. Биз келгенибиз мына тергөө органдары 3 жылдан бери жүрүп атат. Соттор учредительный арасында талаш тартыштар жүрүп атат. Биздин да мына сотрудниктер катары суранышы ошол талаш тартыштар жүрө берсин, бирок компанияга сотрудниктерге тиешеси болбосо залакасы тийбесин деп. Анан сотторду коркутканда бул туура эмес деп. Анткени тергөө органдары азыр айып коюп атат 700 миллион сомдон тегерегинде налогтон, соцфонддон зыян келиптир деп. Андан тышкары где-то 300 миллион сом Акнет компаниясына зыян келтирген. Ажымудинов президент убагында иштеген. Анын баары ошол иштери аягына чыгыш керек да, сот иштери аягына чыгыш керек. Значит, туура болсо туура деп чыгарат. Мыйзамдын чегинде өтсүн деп. Акнеттин негиздөөчүлөрүнүн үчүнчүсү Ажымудинов Кубан Токонович мамлекетке 713 миллион сомдук насыя төлөбөгөндүгү үчүн тергөө абагында болчу. Бирок 6-октябрь күнү сот тарабынан үй камагына чыгарылган. Өзү үй камагында болсо да Акнетке келип басып алуу аракеттерин көргөндүгүн компаниянын азыркы жетекчиси билдирген. Келишти, руководствоны айдап чыгышты. Уже рабочий день закончился. Они же не могли ни с кем передать, прием передач. Своих ребят оставили. Потом уже 102 позвонили, пришли ДНД, пригласили, что вот так, вот так. Когда те пришли, те уже ротировали. На сегодня вопросов к Кубану Ажимудинову как учредителю нет. 33% участником, учредителем он является, компания Акнет. На сегодня вопрос по Ажимудинову Кубану встает в части его руководства за 20 лет компании. Простыми фактами, если говорить, за 2018 год при руководстве Ажимудинова Кубана Токоновича налогов оплачено в госбюджет 152 миллиона сомов. За 2020 год будет оплачено налогов 300 миллионов сомов. То есть в 2 раза больше налогов сегодня платит компания Акнет. Кроме этого, если говорить о соцфонде и подоходном налоге, то в 2018 году было оплачено 12 миллионов сомов. В 2020 году будет оплачено 102 миллиона сомов. 8,5 раз больше будет оплачено соцфонда. Почему сотрудники и довольны сегодня условиями работы? Они сегодня защищены, они получают отпускные, они получают больничные, они понимают, что они социально защищены, они застрахованы, то есть полностью обеспечена страховка. В этом плане, поэтому сотрудники сегодня против того, чтобы возвращалось прежнее руководство. Только и не оказывалось давления на суды. Ал эми компаниянын жактоочусу Ажымудинов Кубан мурда финансылык маселе боюнча дагы жана үйүн тинтүү учурунда куралдар табылгандыгын билдирди. Муну жактоочу Ажымудинов дагы да болсо мыйзамга каршы иш-аракеттерди жазайт деп баалады. Якобы находится в очень плохом состоянии и здравии. Однако после того, как он вышел 6 числа, он сразу же пришел в ОСО Акнет, кабинет, как он полагает, начинает выгонять сотрудников вместе с толпой из 50-60 ребят, говоря о том, что теперь он тут хозяин и все могут выходить, несмотря на то, что он является лишь учредителем, а не исполнительным органом в компании Акнет. После этого ему была изменена мера пресечения в связи с тем, что он не явился в суд, он этого не сделал процессуально вместе со своими адвокатами, соответственно, ему изменили меру пресечения, а также в связи с тем, что в Ленинском УВД расследовался вопрос о повторном попытке рейдерства у СОАКнет с его стороны. Данное лицо, выйдя первый раз после прекращения уголовного дела, повторно был уличен в том, что в его доме были найдены патроны и оружие. То есть это говорит о том, что человек способен заново совершать определенные неправомерные действия, которым даст оценка суда. Выйдя из тюрьмы, он, соответственно, повторно пытается зайти в компанию вместе с толпой неизвестных лиц. То есть это говорит о его действиях. И сейчас просят опять его выпустить на свободу, и мы поэтому не знаем, что будет в случае, если его выпустят. Поэтому мы просим справедливого решения, мы просим не давить на судебную систему, которая и так на сегодняшний день испытывает, я думаю, не самые легкие дни.
Компаниянын кызматкерлери мурда финансылык жактан жана тейлөө жагынан дагы мыйзамсыз иш-аракеттер көп болгондугун белгилөө менен азыркы таптагы жумуш процессин салыштырып беришти. Бүгүнкү митингке келген максатыбыз биздин жумуш ордубузга жумушка тоскоол болбосун деп атабыз. Таң келгенде ошо патент төлөп иштетсе да мен деги түшүнбөйм эмнеге жумушка кирип дагы акча төлөп анан кайра жүрүш керекмин деп түшүнчүмесин да. Биздин жумушка тоскоол боло турган коркунуч бар деген себеп менен келип атабыз да. Ошон үчүн стабилдүү жумуш эле керек бизге. Допустим, 20 миң ала турган болсоң, 8 миңин белый бухгалтерия менен берет дагы, официалдуу түрдө, калганын конверт менен берип коет. Сос фондторуң, налогторуң ошол 8 миңге жараша эле кеткен да. Калгандары каралган эмес. Эгерде кулап жооз бир нерсе отурган болсо, ал жагы эч нерсе каралган эмес да. Азыр ошол баары тең каралып, трудовой кодекс менен эс алышат. Трудовой кодекстин больничныйга, отпускныйга чыгышып, эгерде бир нерсе жабыркап турган болсо, толук камсыздап беришет. Биз ошол азыркы условия сакталып калсын деген максатта ошол талапты коюп чыгып атабыз. Мыйзам боюнча кайсы бир мекемени басып алууга аракет кылгандарга кылмыш иши ачылаары бышык. Себеби мыйзамдуу мамлекет болгондон соң мындай өзүн билемдикке же мыйзамсыз иш кылууга жол бербейт.